Биз Ош шаарынан видеобузду улантабыз. Буюрса, Жапалак автоунаа базары. Биздин алгачкы видео унаа базарга кирип эле оң тарабы болгон. Оң тарабын этегине чейин тартканбыз. Фиттер менен барып токтогон. Фит айдасаң, хит болуп. Эми мен силерге бул чыгарылышта мынау сол жагындагы, бул жакта дагы Фит, Джаз, аралаш автоунаалар, аягында Гетс бар. Сиздер жайлуураак олтуруп алыңыздар, каналга подписаться болуп, коңгуроочону басып коюңуздар. Буюрса, мен сиздерге кызматты баштайын. Степ-вагондон баштайбыз. Чыгарылган жылы 2000, 2 объем дейт, 9000 долларды чийип, 8700 коюптур. Так, телефон номери жок экен, тилекке каршы айтайын десем. Состояниясы жакшы экен, абалы жакшы экен. Honda Step Wagon. Так, жакшы көрө бересиздер. Mercedes Benz 210 03 210 сиздики? Зимний баллондору менен, а? 600 миң сурап атат экен. 2-4 объем, в образке. Так, 0225 57 83 58. Баклажан цвет, э? Нуркейдич. Баклажан цвет, а? Канча жылдан бери айдайсыз? А, бир ай эле болдубу? Так, 18 куюлма дискада, литый диск. 16 дискалар. А, өзү родной дейт, 16 куюлма дискалары. Так, ветровик бар, люк бар. Круиз иштейби? Полный иштейт дейт. Серый салон экен. Комплектациясы жакшы экен. Канчага берейин деп атасыз? Сүйлөшөбүз. Алмашуу жолу барбы? Алмашуу жол жок. Только акчага. Алмашуу жолу только мына бар. А, болду, мында тартабыз азыр. Мынакей, только акчага, туугандар. Миллениум айдай сүйүүчүлөр болсо, сүйлөшө бересиздер. Так, бул сиздикү? Сиз мени ээрчип эле жүрөсүз го, э? Шеп. Беркең. Айланганда чыгып калып. Шеригимдики 660 миң. Бул шеригимдики 660 миң дейт. Mercedes Benz 210 универсал, туугандар. 2001 жыл чыгарылган, 2-2 объем. Дизель. Обмен бар экен, туугандар. Мен бар. Мунун аркасы пневма болот, а? Пневма подвеска деп коет. Бул эмне башкача турат го мына дискалары. Карап көрөсүздөр. Так, жакшы. Улантабыз. Так, мынунда американский Соната LF турат. Бул да ошо Дубайдан келген болуш керек. Чыгарылган жылы 2016 дейт. Расход 7-8 литр. 7-8ден көп ичет. 2-4 объем, 0777 78 57 78. Бул бер жагы эле 10 литр ичет, туугандар. Бер жагы 10 литр ичет. Шаар ичи 10 литр ичет. Смешанный. Пробка, сробка, мындай эмелерде ондон да көбүрөөк ичет. Реальный немени жазыш керек расходду. Андан кийин мындай Toyota Camry. Toyota Camry 55, чыгарылган жылы 2015, 2-5 объем, договор деп коюптур, 0551 40 09 29. 40 09 29. Мында Chevrolet Malibu турат. Катта балдардын машинасы. Караңыздарчы. Чыгарылган жылы 2018, 1-5 объем, турбо, корейский экен бул. Бул Кореядан келиптир. Так, 0709 37 13 45 экен. Так, кийинкибиз. Серебристый. Моторду талдырып коюптур. Мына турбосу. Мына турбосу. Так, машинанын чыгарылган жылы 2017, 1-5 турбо дейт. Акчасы канча, акчасы? Акчасы канча салон? 13? 13 миң доллар. 13 миң доллар. Газ бериңизчи бир. Дубайбы, Кореябы? Американец. Американец, э? Канча болду айдаганыңызга? Айдаганга бир ай болду. Өзүңүз алдырдыңызбы? Жок, мен просто азыр бир аз баштап койгон. Бегирээк баштап. А, жок, нар жактан өзүңүз алдырдыңызбы? Жок, базардан алдым. А, базардан эле алдыңызбы? А. 13 миң дедиңиз, а? 13 миң доллар, туугандар, американский. Карап көрө бересиздер. Жакшы, базарыңыз берсин. Так, мындай Sportage. Ох, мынау Миллениумду караңыздар, э, жылтырайт го. Нуркейчи, жылтырайт го мунун мерс, э. Караңыздар, сонун экен, э. 5,5 объему болсо, 2002, 3,2 объем экен. 0704 59 29 76. Белый жемчуг. Так, мынунда дагы бир Спортейдж турат, 2017 экен, 2 объем дейт. 0554 80 15 00. Состояниясы өтө бодрый экен, өтө жакшы экен. Так, жакшы. Мынунда Элантра турат. Так, чыгарылган жылы 2020, 1,6 бензин, 0551 41 40 90 экен. Хамелеон цвет экен, а? Машина карап жүрөсүзбү? Кандаймы? Айланып. Айланып, а, жакшы. Но Гетстер канча болуп калыптыр, а? Краскадан чыктыбы? Же полировкабы? Канча сурап атасыз? 2003 экен. 1,1 объем, 0998 93 00 93. Басы канча, шөп? 380 миң сом. Карап көрөсүздөр. Жакшы экен. Красканы жакшы өрттүр. Нуркейже. Красканы жакшы өрттүр. Өтө жакшы өрттүр. Так, мынунда Аккорд турат. Чыгарылган жылы 2019, 1,5 турбо дейт. 0755 36 70 36. Бул да американец окшойт. Же кореец бекен, а? Так, карап көрөсүздөр, жакшы. Мында дагы бир Гетс турат. Серебристый экен. Чыгарылган жылы 2007, 1,4 объем дейт. 0555 75 56 59. 1,4 объемдор жакшы болот. Өтө күчтүү болот. Өтө күчтүү болот. Так, мында Corolla турат. Серебрист жок, ооба, серебристый экен. 2005 дейт, 1,6 объем, 0550 151 715. Кайсы неме? Нуркей жаке. Баасы жок бирок. Баасы жок болуп атат, туугандар. Мында Morning турат арасында. Kia Morning 2017, 1 объем, автомат коробка, 0555 60 70 05. Мында Chevrolet Spark турат. 2016 экен чыгарылган жылы. 1 объем, 8600 доллар, 0553 84 04 02. Chevrolet Spark, Getz турат мында. 2003, Европа дейт, 1,4 объем, 0550 06 66 36. Акчасы канча? 450? 450 миң, дагы сүйлөшөбүз дейт. Карап көрөсүздөр. Сиздики канча? Жазып койгон баардыгы. 490 миң сом. Молодец, мына. Урматтуу Ош шаарынын тургундары жана унаа сатуучулар, Ош шаарына келгенде машинеңиздерди мындай жакшынакай кылып жылыны, объемуну, мындай сүрөтүнү койсоңуздар дагы болот. Анан телефон номериңиздерди, анан баасыны монтип сом менен жазып коюңуздар. Машина алам деген адамга сураныч. Ооба. Өзүңүз айтып коюңуз. Мында алып жазып бергиле, акча кетирип ичине. Мээнет кылып, а? Эми алган адамга оңой болсун деп эле просто. Ооба. Сурагандан көп сиздер кетти. Кен колуңузду бир кармап коеюн. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Алла ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. Машина буюрса сатылып кетсин. Канчага берейин деп атасыз эми? 450 көрөсүз. 450 миңге берем дейт. Канча жылдан бери айдап атасыз? Жок, буну 2 ай, 3 ай эле болду алганыбыз. Просто алмашып алганбыз Матизгечи. Состояниясы жакшы экен. Состояниясы жакшы экен. Карап көрөсүздөр. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Так, мынунда дагы жаңылары турат. 2011, 4 объем, 0554 55 22 01 экен. Жакшы. Негизинен Fit Gets мынунда Morningтер турат. Ушуларды көрсөтөйүнчү. 2017, 1 объем, 0995 00 15 54. Жакшы. Мында дагы Шевролеттин 2017 экен. Бул дагы баасы жок, 0999 996 997 экен. Бул эмне машина экен, э? Сечка сиздикиби? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Өмүркөйжи. Кечиресиз, кечиресиз. Ден соолук жакшыбы, тынчсыз? Машина сиздикиби? Сиздики эмеспи? Вообще жылтыратып жууп коюптур, эй. Так. Чыгарылган жыл 1998, 1.8 объем дейт, 0557 77 77 00. Сиздикиби, тууган? Канча баасы? 7,5 доллар. 7,5 миң доллар, дагы түшүп берем дейт. Сешка. Мындай. Черепаха деп коелу, э? Дисканы. А, ромашка деп коет, а? Черепаха дегенде. Бирок черепаха да дейт да муну. Черепах деп коет. Канча жылдан бери айдап жүрөсүз? 3 жылдан бери. Ого, 3 жылдан бери. Сешка. Бирок состояниясы өтө сонун экен. Состояниясы жакшы экен. Механика. Вариант жок, а? Жок. Көрүңүздөр. Көрүңүздөр. 7,5 миң долларда. Оштолобу? Же бир жака кетесизби дагы? Оштоло, оштоло. Оштолот экен, Ошол туугандар. номер ака, ошол. Болду, туугандар, көрө бересиздер. Так, улантабыз. Мында Chevrolet Spark турат. Чыгарылган жылы 2016, бир объем дейт. Заводская краска дейт, 0755 52 77 77. Так. Ассаламу алейкум. Баасын канча койдуңуз? 790 миң сом дейт. Растаможка болгон, оформление болгон. Көрө бересиздер. Негизинен баалар ушундай экен, туугандар. Көрдүңүздөр, Getz, Chevrolet Spark, Kia Morning, Mercedes-Benz Seshka, Malibu. Баалары негизи бул жакта жалаң дыйкандар, мына тегерек четте. Анан машина менен иштегендер көбүнесе мына навестин астында болот. Мына навестин астында болот. Мына ушундай. Бизге кызмат болсо WhatsAppка байланышка чыга бересиздер. Эгерде Дубайдан, Кореядан машина керек болсо, буюрса алдырып бергенге даярбыз.